Президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттик кызматкерлерди алардын кесиптик күнү менен куттуктады. Эгемендүүлүктүн 25 жылында өлкөнүн саясатын туура түшүнгөн мамлекеттик кызматкерлердин мууну өсүп чыкты. Негизи мындай кызматтарда чынчыл, мыйзамдарды сыйлаган жана адамдардын көйгөйүн сезе билген инсандар иштеши керек. Мамлекеттик кызматтын кадыр баркы оңоло баштаганына карабай, алардын адеп ахлагына карата олуттуу дооматтар айтылууда. Мамлекеттик кызмат бул элге кызмат кылуу экенин унуткан айрым чиновниктердин бай манаптык кылык жоруктары коомубузда терс бааланып жатат. Жарандарыбыз мамлекеттик кызматкерден өз жоопкерчилигин терең сезип, адамдарга сылык сыпа мамиле жасап, оор басырыктуу жана жупуну болууну талап кылышууда. Бул адилеттүү доомат деп айтылат куттуктоодо. Өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков 23-24 июнь күндөрү жумушчу сапары менен Баткен жана Ош облустарына барат. Анын алкагында премьер-министр автожолдордун курулушу, оңдолушу жана социалдык объекттердин абалы менен таанышат. Мындан сырткары анын жергиликтүү калк менен жолугары пландалды. Баткенде Сооронбай Жээнбеков Көктала, Пүлгөн автожолунун ачылышына катышат. Ал эми Ош облусунда ал өзгөндөгү билим берүү жаатындагы объекттин курулушунун жүрүшүн көрөт деп кабарлады бүгүн өкмөттүн баспасөз кызматы. Жалал Абад облусунда сел жүрүп, ички чарбалык жолдор жабыркады жана ал көпүрөнү алып кетти. Бул тууралуу бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Түнкү саат 2-3-4 чамасында Аксы районуна караштуу Кашка суу айыл аймагында жана Кара суу айыл аймагында катуу жааган жаан чачындын кесепетинен Өлөң Булак, Тосту, Карабашат айылдарына баруучу жолду сел жеп кеткен. Ошондой эле Кара суу айыл аймагындагы Чарбак айылындагы 15 үйдүн короо жайын суу каптаган. Аксы райондук жарандык коргонуу комиссиясы Сессиясынын мүчөлөрү сел жүргөн аймактарга чыгып кетишти. Ал эми Базар Коргон районунда бүгүн таңкы саат 6-7 чамасында Арсланбаб суусу катуу жааган жаандын кесепетинен көтөрүлүп, Кызыл Алма айылындагы 150 жана Кош теректеги 250 кожолукка өтүүчү көпүрөлөрдүн тосмолорун сел суулары жеп коркунуч жараткан. Жаап өткөн жамгырдан улам Нарын шаарына кире бериштеги жаңы жол аймагындагы унаа жолдо тоодон кум шагыл аралашкан суу агып, таш кулоо коркунучу пайда болгон. Коопсуздук үчүн учурда жол эки жагынан жабылып турат. Мындай маалыматты бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги таратты. Ага ылайык, таш кулоо коркунучу кечээ кечки саат 18:30 чамаларында пайда болгон. Учурда бир самосвал, автокран, жүктөгүч техникалар тартылып, атайын тосмолорду коюу аракеттери көрүлүүдө. Бүгүн быйылкы мектеп бүтүрүүчүлөрүнө аттестат жана күбөлүктөр берилет. Билим берүү жана илим министрлиги билдиргендей, бул жылы 11-нчи класста 62 миңден ашуун, 9-нчу классты 93 миң бала аяктады. Окууну артыкчылык менен бүтүргөн окуучуларга аттестаттар бүгүн Бишкектеги Абдылас Малдыбаев атындагы опера балет театрында тапшырылат. Белгилей кетсек, быйыл өлкө аймагында 224 бала алтын тамга аталган артыкчылык аттестаттарын алышмакчы.